Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 сентябрь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаардан сонун району болуп эсептелген ХБКда жайгашкан мына ушундай толугу менен өткөрүлгөн жаңы новостройка домдон сатыла турган, ремонту толугу менен сонун болуп бүткөрүлгөн сатылуучу эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, сонун ремонт кылып коюптур. Толугу менен бүткөрүлгөн, адамдар уже ремонт кылып кирип жашап атат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Лайктан басып, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр, анан дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Мен турган жер Салиева дейм да, ХБК, Салиева көчөсүнүн боюнда эле турам, туугандар. Салиева көчөсүнүн боюнда жайгашкан мына ушул Визион курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн жаңы новостройка домду билесиздер, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мына жака домдун жаны менен эле 50 метр чыксаңыздар, Салиева көчөсү болуп калат, туугандар. Сиздер эң жакшысы ориентирди мына ушул ХБКдагы Барпы мектебин алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле жанында ушул дом турат. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, төртүнчү кабатта жайгашкан. Анан мына коридорлорун, подъезддерин көрүп атасыздар, уже бүт баардыгы менен бүткөрүлгөн. Анан эң жакшы жери, мына бул жакта лифт орнотулган. Бирөөсү орнотулган, а экинчиси болсо жакын күндөрдө орнотулат. Себеп дегенде, мына жакта квартиралардын бүт баардыгы ремонтторун бүткөндө, анан мына экинчи лифтин дагы орнотуп, сиздерге өткөрүп берет. Дагы бир жакшы жери, жана айтып өттүм, бул дом уже толугу менен ремонтко берилген, эч кандай ала берсеңиздер болот. А техпаспорту болсо ушул жылдын аягы, кудай буюрса, техпаспорттары ээлерине берилет экен. Мына ушундай коридорлору кеңири, караңыздар. Сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 60 квадрат метр, өтө кеңири. Ремонттору дагы кеч жакында эле болгон, жаңы ремонт экен. Мурун эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде, туугандар, мына ушундай прихожкалар кеңири, караңыздар. Эми жаңы дом, жаңы дом, туугандар. Киргениңиздерде ушундай кеңири, кысылбай, каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Биринчи ээси, кудай буюрса, сиздер болосуздар, келип жашай бересиздер. Так, мындай түз жүрсөңүздөр, бул жагы коридору. Оңго бурулсаңыздар, менимче, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолокторун караңыздар, гипсокартон натяжной сыяктуу болуп жасалган, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулган. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 60 квадрат метр. Жакшы жери, туугандар, төртүнчү кабат. Кийин чыгып түшүп туруш дагы сиздер үчүн жеңил болот. Караңыздар, сонун э. Анан, туугандар, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Мына керек болсо, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Анан ээси айтып атат, отоплениянын батарейкаларын алып койгонмун дейт. 1-2 күндүн ичинде орнотуп, сонун кылып сиздерге квартираны тапшырат экен, туугандар. Уста салыш керек, акча керек, уста акы деп башыңыздарды оорутпайсыздар, сөзүнүн ачыгы. Келесиздер, даяр квартирада жашай бересиздер. Мына жагы лоджия, лоджия деген бир офис кылсаңыздар болот. Китеп окуй турган, компьютер чукулай турган. Мына айнек терезелери полдон потолокко чейин экен, туугандар. Сонун. Так, оңго бурулсаңыздар, мына бул зал, эң чоң бөлмөсү болуп калат. Мына, туугандар, макташтын кереги жок. Жаңы дом, жаңы дом, туугандар. Жаңы дом, биринчи ээси болуп жашайсыздар, туугандар. Отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, батарейкаларын айттым, ээси орнотуп берет экен. Анан, туугандар, мына сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Саат 12ден баштап кеч киргенге чейин сатылуучу квартирага күн тийип, жарык болуп турат. Анан мынау зданиянын нары жагы, кудай буюрса, мектеп болот. Мектеп ал жер, Барпы мектебин билесиздер э. Ушундай сонун жерде жайгашкан. Мектеп, сквер, бала бакча, магазин, маркет, аптека баардыгы жакын, туугандар. ХБКны билесиздер, азыркы учурда сонун өнүккөн райондордун бири болуп калган. Мурун бардак болуп, анча ХБКны көбү жактыра бербейт эле, азыр өнүгүп кеткен, сонун болуп. Ушундай. Туугандар, эки бөлмөсүн көргөзүп бердим. Бул болсо баарыңыздар эле билген кухня. Жеңелерибиздин экинчи офиси. Мына газ бар. Мына жерин кафель кылып койгон, сонун кылып. Мына, туугандар, ушул жерден Барпы мектеби дагы көрүнүп турат. Мына жер Барпы мектеби болуп калат. Сонун дагы кандай маалымат берсем, туугандар, техпаспорту ушул жылдын аягы точно, кудай буюрса, берилет экен. Эң негизгиси, ремонтко берилген уже бул квартира эмес, көп эле квартиралар уже ремонт кылып, кадимкидей жашап атат. Кийин келип. таанышып кетесиздер. Так, дагы кандай маалымат берсем? Так, бул ошондо мындай жүргөндө караңыздар. Ваннасы. А бул жагы раковинасы менен кошо вытяжкалар иштейт экен. Так, төртүнчү кабат, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 60 квадрат метр, жаңы ремонт, баардык условиялары бар. Баасы болсо 65 000 долларга бааланды. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, өтө жакшы кеми бар дейт. Билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. Жакшы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеодо жазылган, өзүнө чалыңыздар. Ушундай сонун сатылуучу даяр квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Эртең эле сатылып кетет. Андыктан аракетти кылыңыздар.